Элдер отурат, иштейт, айнектер полностью бош. Элдер бул жакта ызылдап күтүп отурат. Караган адам жок. А директор болсо, директор тоже эч ким жок. Полностью отурат өзү менен өзү. Эч кимдин кабары жок. Жөн атат эч жакка. Ар ким өз өзүнүн иши менен. Бул жакта элдер жык ызылдап отурат, жаш балалар, а булар отурат өзү менен өзү, эч ким жок айнектерде. Сиздин жөн туруңуз, сиз колуңузду алың, мен тартуудамын. Өчүрүп кой. Мен токтоң. Мүмкүн эмес. Неге мүмкүн эмес? Неге мүмкүн эмес? Ишчилериңиз караңгы отурат, жөн элдер, канча элдер отурат ызылдап. Отурбай, иштеп атпайбы? Канча элдер ызылдап отурат, ишим иштим жок ишчилерден. О, кандасаңыз, окнолор полностью пустой турат. Өчүрүң, өчүр. Неге өчүрөм мен? Колуңузду алыңыз сиз менден. Анан айнектер полный бош турат. Канча адамдар очередь күтүп отурат. Интернетке айдаш керек. Канча элдер жаш балдар менен күтүп отурат очередте, бул жакта булар отурат обед кылып.